Қадырың қарайсың бей. Оң жараққа жылдыр. Сол жараққа біраз өтіп кеттім. А, болды. Ей, ұшы операторлар. Күйгіздің ұрғы. Салам, достор. Біздің бүгінгі инста жашау рубрикамызды ашып берем деп чамданып тұрған кичинекей бөбөгүбүз ырчы Анжелика Бекполиеванын кенжетай кызы Айлин. Батыраак чоңойгусу келгенди айтор билбейм, көрөбүз. Ырчы айымдын кызы анын жаңы алган помадасын кандай жок кылганын көрдүңүздөр. Кантсе да быйты еп ширин болуп чоңоюп калганын жогу көрдүк. Караңыздарчы, кандай гана жагымдуу. Алдыртадан боёнуп баштаса, чоңойгондо Анжеликаны жолдо калтырат го. Ал эми кыргыздын таланттуу уулдарынын бири Улук Сапаров бөбөктөрдү эле эмес, жалпыбызды күлдүрдү окшойт. Чындыгында ырды да папаляме папаля, папаляме папаля деп атып келтире ырдаптыр. Эң эле кызыктуу учуру мына ушул ырдын аягына катылыптыр. Көңүл бурабыз. Ооба, ар ким эле мынтип ырдай бербесе керек. По полям и по полям черный трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай, кто же песенку поет. Таланттуу мырзабыз ырдап эле тим болбой, кышкы каникулду да айылда өткөрүп, өзүнүн козусу менен сүрөткө түшүп инстаграмга жарыялап мактана кеткен. Жөн гана сүрөт жүктөп койбостон, ага козусун ким сагынды деп жазып койгон. Эгер шаарда болуп, сиз да козуңузду сагынып жаткан болсоңуз, Улук Сапаровдун баракчасындагы сүрөттү тоё-тоё тиктеп алсаңыз болот. Анысы аз келгенсиз, кээде мынтип жаңы күйөөгө чыккан келинчектерге окшоп, оозун боеп сүрөткө да түшүп коет экен. Ал эми жаш болгонуна карабай, аз убакыттын ичинде өз көрмандарын табууга жетишкен ырчы кыз Аяна Касымова мынтип кычыраган кыштын суук күндөрүндө жаз жыттанган сүрөттөрүн жүктөп, көпчүлүктүн көңүл чордонунда. Чындап эле бул кызды камера айнабай сүйөт экен. Ишенбесеңиз, баракчасына баш багып, сүрөттөрүн көрүп чыгыңыз. Татынакай ырчы айымдын ар бир кадамын, анын ар бир аракетин күзөтүп жүргөн көрмандары да толтура. Ага достук сунушун жиберип, баракчасына жазылгандардын саны 400 миңге жеткен. Бирок ал эмнегедир алардын 500'үнө гана жазылган. Ким жылмайтып туруп акча алат билесизби? Анда мен айтайын. Булар сүрөтчүлөр, тагырагы фотографтар. А мен барыңыздарды бес бекер жылмайга чакырам. Жылмайыңыз, сиз аябай сулуусуз. Кайрадан инста жашоо рубрикасынын көчөсүнө кезиккенче.